Amin. Ошол жылдын 13-октябрь күнү Ош облусунун Карасыр районунда жума намазынан кийин мечиттин алдына ондогон адам чогулган. Тасмада сүйлөп жаткан адамдын сөзүн милиция кызматкери токтотууга аракет кылганын көрүүгө болот. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы Турмуш басылмасына билдиргендей, мечиттин алдына чогулган жарандарга түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. Окуя болгон жерге милиция кызматкерлери барып, аларды тараткан. Турмуштун кабарчысы тактаган маалымат боюнча, окуя Карасы шаарындагы Нурахынов көчөсүндө жайгашкан Ас-Саракси мечитинде болгон. Карасы районунун имам хатиби Абдыраш Тажи Батыров аталган окуядан кабары бар экенин айтты. Анын айтымында блогер жигит туура эмес кадам жасаган. Түшүндүрүү иштерин үйүнө барып дагы түшүндүрдүк. Мисалы үчүн имам же найип имам кандайдыр бир мечиттин кызматкери болгондо биз барып ага эскертүү берип керек болсо тартипсиздик кылгандыгы үчүн мисалы чара көрөт элек да ал мындай жаран экен жөнөкөй башка да ал имам эме эмес жөнөкөй эле намазга кирген эме экен. 2015 жылдын февраль айында Сараксий мечитинин имамы болуп Рашаткан Камалов иштеген. 2015 жылы Ички иштер министрлигинин 10-чу башкармалыгынын Ош жана Баткен облусунда 22 даректен экстремисттик маанидеги материалдарды тапкандыгын билдирген. Аталган башкармалык текшерүү жүрүшүндө Ош облусундагы мечиттин имамы кармалганын, ал диний экстремисттик маанидеги материалдар менен алектенип, жаштарды Сириядагы согушка үндөп жөнөткөн жана радикалдуу салафий агымында экенин билдирип, имам убактылуу кармоо чагына киргизилген. 2015 жылдын аягы айында Рашаткан Камалов Ош облустук соту экстремисттик уюмун түзүү жана экстремисттик материалды даярдоого таратуу боюнча күнөлүү деп таап 10 жылга эркиндигинен ажыраткан. Кийинчерээк апелляциялык сот Рашаткан Камаловдун абак мөөнөтүн кыскарткан. Рашаткандын жаза мөөнөтү толугу менен бүтөрүнө 7 ай калганда 2020 жылдын 27 августунда Бишкек шаардык сотунун чечими менен шарттуу түрдө камактан бошотулган. 2006 жылдын 7 августунда Рашаткан Камаловдун атасы Мухаммед Рафик Камалов терактын алдын алуу боюнча укук коргогондордун атайын операциясы учурунда жок кылынган.